мага келип кесиптештер келип туруп мени кечирип коесуз, мени кечирип коесуз деп ыйлам сурап атпайбы. Кечирем айланайын, аман эле болуп атпайбы. Аман эле болсом эле болду. Мен азыр сүйлөгөн сөзүмдү айттым. Тергөө жүрүп атканда бул тарап райондук жер инспекциясынын ошол кездеги жергиликтүү жетекчини алып келиптир, башы таңылып эмне болду эле десем, ушу кулап түшүптү дейт. Жок дейт, эмнеден мээге бир шишик чыгып, ошодон операция болгонуна 3 күн болду эле дейт. Мен сизди көрбөй атам дейт да, көзүм жакшы көрбөй атат дейт. Анан тергөөчү сурап атат да, муну таанысызбы десе, тааныбай турам дейт. Сиз ошол жерге барган билеңиз десе, барган жок, мен барган эмесмин дейт. Мындайча айтканда эс тутуму дагы кеткен да. Ошол 3 күн башта операция болгон кишинин сүйрөп келишин мен азыр айттым трибунада. Мынчалыкка барбагыла, мындай мыкаачылыкка барбагыла. Ошондо мен абдан жаман ушундай бир толуп кеттим да айттым. 20 кишини эмне кыласың, силерге жалгыз мен керекмин. Мен керекмин. Булардын бирөө да катышкан эмес, жалгыз мен керек болуп атат. Мен алгыла деп кол коюп берем, алып кел кагазыңды деп айттым деп азыр трибунада айттым. Сиздин мындан ары кадамдарыңыз кандай болот эми? Ушул суроону дайым бере бересиңер да. Менде кадам дайым бир эле кадам. Мен эс тарткандан бери эле кадам түз кадам. Аякка бияка кыйшаң мыйшаң деген кадам жок. Балким тарапташтарыңызга кайрылып, тарапташтарга чогулуп атышкан экен. Тарапташтарга мен дайым эле ушундай деп айтып келем го. Мыйзам, мыйзам деп. Эми тарапташтар өздөрү чыгып аткан болсо, азыр трибунадан да айттым. Тынчтыкка чакырасыңар, ынтымакка чакырасыңар. Эртең кокустан ушул нерсе толкундап кеткен болсо, дагы келип Мадумаровду ушул жерден айыптаганыңарды токтоткула деп. Мен тарапташтарга эмес, депутаттарга, депутаттарга эмес, биздин фракциянын мүчөлөрүнө дагы бир басып барып койгон жокмун. Ушундай деп кой, ушуну колдоп кой дегендей болуп, аны баары моюндарына алышты. Бир да кишиге басып барган жокмун, бир да кишиден көмөк да сураган жокмун, бир да кишиге муну айтып кой деп суранган да жок.